Амантай Элбирмек менен Ааланам. Арбаңыздар, туугандарың, алдыда карап тургандар. Бул чоң салтанат жөнүндө бүгүн чоң жерден айтарырлар бар. Болбосо тарыхында кыргыздын, кече казынасында кыргыздын күбөсү болгон элсиңер күн сайын нечен шумдуктун. Ошолордун бири экен кече балбандардын пири экен. Далай-далай чоң олжоң алгандардын бири экен. Ай караңгы түндө да, атүгүл жарык күндө да, элге болгон ар дайым тамашасын салчу экен. Бул чоңу буура тарамышты түйүлсө зорго жан чекен. Ашуудан аты чарчасаң, атүгүл көтөрүп өзүң алчу экен. Кече Москва, Париж, Лондондо балбанга байге койгондо, бардыгын жыгып эргакем кече Поддубный менен болгондо, дүйнө элиң билет эле деп түшөмүн түрдүү ойлорго деп байдылдаң айткан тура кече балбаныбыз Кокеңди. Өзүнчө калганда дарыктан ордобузда жок энди. Антседең арбагы түрүү дайыма, бүгүн өзүнүн мындай тамызалына балбандардын бирөөсү интернет болбосо башка жагына кулак сал, жашы карыда азыр атагы жатат тоң айтылып. Азыр элиме өнөр жатат тартылып. Эзелтен бери кара таң акын баатыр дегендин ак калпак элден атылдык. Ошол таш чайнардын концертин мына баштай турган кез келди. Көкүрөккө көөдөн көгөрөн көлү өнөрүн сактай турганда кез келди. Болбосо таң калтып жатат өз элди, тамшантып жатат то чет элде. Көтөрөм деген ою бар ой, көңкү кыргызсто мекенде. Баш жагындан акындар мына баштап келген доңубага силер менен де кошулуп бүгүн көрөлү дагы угалы. Жакшы, жакшы талантың чыксаң элине, биринен бири да жугара. Мына Кожом кол бабаң атында залга келип баарысы карай турган кезеге, кубанып анан баарысы бүгүн тарай турган кезеге. Таш чайнарда ишке бүгүн жарай турган кесеге. Эмесе жалпы туугандар анын салтанатын көрүп кетели. Эми таш чайнарга айтарын чыккан жок дечи жакында. Чыккандан ошолдо башында айты коер бир сөзүм эсиме келип жатыр да. Анткени муну булошоттаңың анда да, а кезекте туугандар жаңың элге таанылып, машинанын ошондо сүйлөйм сүйрөйм деген чагында күлөнүп анда тетигиң эл алдында барында, андадан аракет кылып элиң астыр көптүр камылга. Баштап жатканда кезинде анда турат тоң эсимде, анда да келип ырдагам Амантай деген бир агаң дагы да келип турган убага. Өсүп келе жатканың таш чайнар көрүп турган убага. Бүгүн жалгыз акын ал эмес, Элмирбек менен алыда келе тургандо кезеге, айтып нечен сөздөрүн төгө тургандо кезеге. Бүгүн далайлар сенин сөзүңө көнө турган кезеге. Болбосоң ак үйдөн бери карата, карачы көк үйдөн бери карата, көмөкчү болуп то жатыптыр, демирчи болуп то жатыптыр. Мындан ары карата дагы далай коштоочуларды концертиңе катыштыр. Анда эмесе бүгүн бир сенин аймагың дайымдо кеңейсин, андан ары да кенейсин. Сени көргөн дагы да нечен кыргыз уулуң өтөрөлсүн. Ылайым эле кыргызда аш чайлар нараш болуп, таш чайнарлар көбөйсүн. Мына тасым балдар көбөйүп, Таланты болсоң, ошондой ага тактап бир көңүл бөлөлүк. Анткени өнөрлүү эл эл болот, өнөрсүз эл кем болот, өлүк менен тең болот. Мекендеген жаш балдар медери кыргыз эл болот. Андыктан ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, каска калат той жаманат. Азыр кыргызым деген уулдар бар, кыргыйдай канат сабалап. Ар кандай жакшы ийгилик көрсөң, ак эмгектен той жаралат. Ошонун улуунун жолун уланткан ушул күндүн балбаны, ушул күндүн ардагы таш чайнар болуп аталып, таасын элден баталып, элинен мыктың аталып, жалпысынан баталып, көңүлү турат жашарып. Ак тилек болсун, ыр болсун, айтылган нечен тилектер жалганы жок, чын болсун. Ушундай күндө, агайын, колдой турган нерсе көп, алдыга салып эң аларды жолдой турган нерсе көп. Мына Амантай агам айткандай, эң айтылуу жакшы нерсенен биз айтпайбыз койбой күнөөгө. Андыктан мындай жигиттин Ала Тоо кыргыз эл менен ар бир кыргыз сүрөдө кала көрбө мокоп деп кайрак болуп бүлөдө. Аш чайнарлар өтө көп, таш чайнар өзү бирөө эле. Ал жагын ырас айтканың, андагайын угуңар, ардактуу мындай уулдарды алдыга салып туруңар. Жакшылык менен жанашып, жамандыктан адашып, элди өстүргөн ушундай эң Ала Тоонун кушундай намыска ошо жараган нарыктуулары көп болсун, анык сөздүн ар качан таттуулары көп болсун, ар кандай өнөр жагынан астылары көп болсун, калкыбыздын ылайым жакшылары той көп болсун. Анандан айтар сөзүм бул ошоң ак бата менен ак тилек Кожомкулдай атанын колдоп турсаң, арбагы ошол болот, туугандар, опол тоодой салмагы. Кезинде атаң Кожомкул торпоктой ташты көтөрүп койбой да бир жөтөлүп, ынтыгып койбой жөтөлүп, ындыгы ташты көтөрүп, намысы менен далайга жарап келген эмеспи? Көрсө, кайталанып бул тарых дагы келген өңдөнөт. Ошол арбагы улууң атанын жаны келген өңдөнөт. Ошондуктан, туугандар, колдош керек, мындайды көтөрүш керек өйдөлөп. Анан да, эй, сендешкендер жок болуп, сиздешкендер көбөйсүн. Дагы да таланттар көп, эл ичин издешкендер да көбөйсүн. Балбан балдар төрөлсүн, даңкы чыгып көгөрсүн. Ошон үчүн эл биздан, ошон үчүн доң өнөрсүң, ошондой балдар көгөрсүн. Орусча балбан азайып, кыргызча балбан көбөйсүн. Биринчиң Амантайга окшогон, калкым, чапандуулар башташат. Андан кийин Элмирдей макалдуулар башташат. Анткени кыргыз салт экен, сакалдуулар башташат. Мага окшогон начарын этекке сүрүп ташташат. Ушундай байкелер менен кошулуп, аралап элде көп жүрөм. Эл каалап турса, мен дагы эл кирген жерге көп кирем. Артисттерге окшошуп, ала чапан кийинбей, бир аз чиновник болсом деп жүрөм. Артист болсо жөн гана комузун кармап, колуна ойнош керек экен да. Жалгыз комуз кулагын толгош керек экен да. Андан көрө чиновник болуп, кичинең алакандай кыргыздын оңдош керек экен да. Мына таш чайнардай балдарын же баш чайнардай балдарын колдош керек экен да. Кыргызга кыргыз эч душман болбош керек экен да. Баятан бери карачың, Амантай байкем сүйлөдү, салмактуу чыкты сүйлөмө, сабалатып ыр менен айландырды дүйнөнү. Элмирбек акем ыр төктү, эл журтум ашыр төктү, ыр төктү десем жаңылам, жалаң алтын чын төктү. Анан дагы айтарым, мына Жеңишбек дөң олтурат, Жеңишбектей агамдын бою менде болгондо, тетиги таш чайнардай балбандын лопаткага окшогон колу менде болгондо, андан акын болуп жалгыз өзүм сайрай бермек болчумун. Амантай менен Элмирди сүйлөтпөй эле баса калып жайлай бермек болчумун. Алдыма салып баарысын айдай бермек болчумун. Ой, акын катары кичине айтып атам ойчунун, агайын тууган калкыма мен арызданып жатамын, антпей кайда качамын? Экөөсүнөн карасам, өнөрүм дагы кичине, кармашсам жетпейт каруум, көлөмүм дагы кичине. Андыктан арызданып алайын, сырымды катпайм ичиме. Жок, мен эркелеп атам бу жерге чогулган ак калпак кыргыз кишиге. Анан дагы карачы, заңкылдап тиги залымаң айтайын десем, саламды көрө албай жатам эч кимдин. Арка жак неге караңгы? Ой, электриктер бар болсо, свет күйгүзүп койгула, бир көрөйүн аларды. Айтайын сөздүн өңүтүн, таш чайнардын концерти деп таамай келип төгүшүм. Камилаң эжем отурат, Самаков байкем отурат, келгени кубанычтуу мен үчүн. Светти күйгүз дегенде бир эле сөз менен буйрук аткарылганын кыргызда биринчи жолу көрүшүм. Ой, акындын сөзү калкымдан анык болсун деп тилейм. Зал элең эмес, бүт кыргыздын жан дүйнөсү да, үйлөрү ушундай жарык болсун деп тилейм. Ал эми популист болуп ар кимдер теледен чыгып сүйлөбөй, кол менен жумуш жасашып балык болсун деп тилейм. Маңдайдан аман чогулган силердей калык болсун деп тилейм. Айланайын келген эл, таш чайнардын концертин табалап келип көргөн эл, чогулуп баары шашылып сабалап келип көргөн. Кээ бирөөсү ини деп, кээ бирөөсү байкесин агалап келип көргөн эл, жалпы келип бул жерде ак батасын берген эл, жашың менен карыңар, жалпы журтум баарыңар, силерге ырдайт бул жерде акындардын сөзүндө шекери бар, балы бар, ар бир айткан сөзүнүн жаңылбаган жагы бар. Анан дагы айтарым, алакандай кыргызым бүтүн дүйнөнүн элине согушу менен таанылбай, комузу менен таанылсын, чыры менен таанылбай, ыры менен таанылсын, ыңкылап менен таанылбай, ынтымак менен таанылсын, бүтүндөй кыргыз элинин оозунан алынсын, өлкөнү тоноп качышкан хандары менен таанылбай, артасында таш чайнап балдары менен таанылсын, далай жүктү көтөргөн балбаны менен таанылсын, кыдырып олимпиадага барганы менен таанылсын, далай алтын медальды алганы менен таанылсын, ала тоонун алтынын жүктөп алып чет элге ташып кетсе хандары, баланс кылып кайрадан медаль менен артына кайрып келсин балбана. Ошондой болсун деп тилейм. Ала тоонун ардагы аман болсун. Карача, залдын бүгүн жаргана. Айланайын, таш чайнар өзүнүн аты ким эле? Ой, таш чайнар эле дей берип атын унутам шыр эле. Могул сүрөтүнө карасам, сүзөнөк бука кейиптенип асманды карайт тим эле. Ой, телефондон чалып алып, телефондон чакырды. Убакытым аз десем, телефондон бакырды. Мунун тырышын көрүп, башынан коркконуман атайын ырга бөлөп атам кашыңды. Ой, силерди бир аз күлсүн деп, эстеп айтып жүрсүн деп, акын катары ушинтип айта берем түркүн кеп. Таш чайнар байкең, айтарым: далай балбан толтура сайдын ташын көтөрөт. Чыныгы балбан баатырлар эч качан жерге каратпай, элдин башын көтөрөт. Ачка калган адамдын тойгузуп ашын көтөрөт. Кабагы түшкөн адамдын күлдүрүп кашын көтөрөт. Артыңан толо шакирттер өсүп чыгып, таш чайнар балдардын баарын үйрөтсүн. Элмирбек байкем айткандай, орусча балбан көбөйтпөй, кыргызча баарын сүйлөтсүн. Ошол балдар чогулуп Ала Тоону гүлдөтсүн, мамлекеттин өстүрүп, элдин ынтымакка үндөшсүн. Ошол балдар чогулуп көрүнгөн самолетту сүйрөбөй, өлкөнүн алган сүйрөшсүн. Коштоп келген жогоруда акынды даңазалап.